Үчүнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюну Кыргыз өлкөсүнө дүйнөнүн ар тарабынан адамдарды чогултту. Оюндарды көрүү үчүн келген коноктордун арасында ар тармактын өкүлдөрү бар. Эсиңиздерде болсо, буга чейин суперкейжинин жетекчилик жамааты Түштүк Кореянын Arirang TV эл аралык телекөрсөтүү кызматынын өкүлдөрүн тосуп алып, андан соң Чолпон атага көчмөндөр оюна узаткан. Arirang TV эл аралык телекөрсөтүү кызматынын өкүлдөрү Кыргыз өлкөсүнө бир гана көчмөндөр оюндарын көрүү үчүн келген эмес. Алар менен бирге Түштүк Кореядан улуттук фольклордук музыканы алып жүрүүчү өнөр адамдары да келишкен. Arirang TV'нын продюсери Юн Хе Йоңдун идеясында дал ушул кореялык музыканттарды Кыргыздын тоолорунда, мейкин талааларда жана кыргыз элине аралаштырып аспаптарда ойнотуу болгон. Мындай шартты түзүп берүү үчүн суперкейжи порталы көмөк көрсөтүп, малчылардын конушуна бет алды. Айтылуу долоон ашуусуна жакын жайгашкан 40 боз үй аталышындагы жылкычылардын жайлоосу Кореядан келген конокторду таң калтырды десек болот. Алар көздөгөнүбүз дал ушундай жарым жапайы жай турмуш болчу дешти. Кыргызда конокко кой союп, кымызын сунбай кетирген учур дээрлик жокко эсе. Алар өмүрүндө көрбөгөн кой союу, эт бузуу, ичеги артуу сыяктуу көрүнүштөрдү кызыгуу менен карап отурушту. Кызыктын баары көз байланып күн батканда башталды. Кореялык коноктордун сунушу менен от жагылып, эки элдин улуттук өнөрлөрүн тартуулоо орун алды. Корей маданият өкүлдөрү албетте ушунча жолду басып келген соң, музыкалык аспаптары, улуттук кийимдер менен атайын даярданып келгени бышык. Ал эми биздин эл шашылыш, атайын тандалган ырчылар эмес. Жөнөкөй гана эл арасынан суурулуп чыгып, өнөр көрсөтүп жатышты. Музыканын тили жок. Отту тегеректеп отургандар котормосу жок эле музыка аркылуу түшүнүшүп, шаңдуу отурушту. Кандай гана эл болбосун, алардын маданиятын, жашоо турмушун билүү үчүн бир күн жетишсиз. Ошентсе да Кореядан келген коноктор Кыргызга келгендеги эң жаккан нерсе бул меймандос эли болду дешти. Arirang TV эл аралык телекөрсөтүү кызматынын продюсери Юн Хе Йоң да бул пикирин биз менен болгон жолугушуусунда айтып отурду. Аталган телекөрсөтүү кызматы менен суперкейжи алдыдагы кызматташуу, эки элдин маданиятын эки тараптуу жайылтуу жана башка көптөгөн маселелер боюнча биргелешип иш алып баруу боюнча алдыга максаттарды коюшту.